Бир жыл мурун Карасуу базарындагы жөө жүргүнчүлөр өтүүчү көпүрө курулуп бүтөт деп эл ишенип күткөн. Бирок 31 декабрда пайдаланууга берилет деген өтмөк дагы деле 90% курулуш иштери аяктаган боюнча турат. Мындайынан өтөбүз, тезирээк күтсө жакшы. Мына жака өтүшсөн кыйналып эле атабыз. Кимге айтышты да билбейбиз, киребиз, өтөбүз. Мурун бул курулбаганда аябай жакшы болчу адамды өзү. Пешеходный переход барлышы менен өтүп. Пробка болуп атат, адамдар кыйналып атат. Муну өз жөнүндө мосту жок кылып кетиш керек эле да. Көпүрөнүн кире бериштерин мынтип темир тосмолор менен бекитип койгон, бирок курулуш материалдары ошол коюлган жерлеринде калып, айланасы таштандылар менен толуп кеткенин көрөсүң. Өтмөктүн пайдаланууга берилбей турганы аз келгенсе, мынтип жанындагы асфальттардагы четинен урай баштаган бул жарака бара бара чоңоюп, бул жерге айдоочулар автоунаасын байкабастан коюп алса, айдоочулардын өмүрү коркунучта калбайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Мынтип автоунаа жүрчү негизги жолдон жарака кетиши көпчүлүктүн үрөйүн учурууда. Ошентип өтмөк пайдаланууга берилбей жатып, элдин сынына кабылды. Яманы көрүп атасыңар өзүңөр. Оғыз түшіп кетсе эмне болот? Тегиз жолдорло өтсө болот эле. Жаңы асфальт салынганда эле бир айдан кийин бузуп туруп хорошоно кылышты да. Жарылып кетти, эмне кылдык? Ау булуң бүткөндө деле кандай болот эле бул нарагына үстүнөн адам өтүп атат. Муну асма көпүрө кылыш керек эле өзү. Өтмөктүн курулушун бүтпөй жатышын тийгизген дагы бир зыянды айтабыз. Маселен, курулуш иштери башталганда бул жердеги асфальттар бузулган. Азыр болсо айдоочулар бир чукурдан качабыз деп экинчисине туш болушат. Бул болсо өз кезегинде автоунаа тыгындарын пайда кылууда. Эң чоң базар деп аты таанылган Карасууда мынтип күн сайын транспорт тыгыны жаралат. Курулуп жаткан көпүрө жолдун эки четиндеги аянт дейилип, ого бетер автоунаалардын кыймылына кыйынчылык туудуруп койгон. Курулушту Сутранспром Жилстрой жүргүзгөн. Компаниянын өкүлү Канат Ажиматов чын эле өтмөктү пайдаланууга берүү белгиленген мөөнөттөн кечигип жатканын мойдады. Айтымында кышкысын улантууга мүмкүн болбой токтоп калган майда чүйдө эле жумуштар калыптыр. Ал эми жарака кетип, чөгө баштаган жол эч кандай коркунуч жаратпайт деп бейкапар. Кандай коркунуч? Коркунуч. Көрөт, азыр жарык кетип атат, бирөө түшүп кетсе эмне болот, чуркап келип атат. Жок, ал кичине четинде, сол жагында казылганда биз кийин трамбовка кылгандан кийин суу алып өткөн. Газ менен турбасын алып өткөн. Ал жагын кыш болуп, трамбовка болуп электе биз основаниясын кылып туруп, трамбовка бергенбиз. Кийин водоканалдан келип, ошол жерде казып, бизден кийин турба алып өткүзгөн. Анан кийин трамбовка болуп электе, ал жер кыш болуп. Аз асфальт басардын алдында кайра трамбовка кылып, анан кийин асфальт басылат да. Айыл өкмөт жетекчилиги менен курулушчулар ортосунда 31 декабрда көпүрө бүткөрүлөт деп кагаз жүзүндө келишимге кол коюлган экен. Эми ал убада жокко чыгып 28 майга жылдырылды. Ушуну менен көпүрөнүн бүткөрүү планы 4 ирет өзгөрүлүп жатат. Кыштын күнү ушундай градустук суукта асфальтированияга мүмкүн эмес деген. Мүмкүн эмес деген. Каталып келип беришкен, анда все эгер мындай болсо деп тек койгон. Болгонуңуз жакшы болгон экен. Эгер ошондо асфальт басып койгонуңузда, биз кабыл алып койгонубузда анда азыркыдай суу кирсе анда проблема чыкмак. Чоң проблема чыкмак да. Жаз алды баштайдан кийин суу чыгып кетти, суу кирип кетти. Суу кирип кеткенде мен өзүм дагы айттым. Бул эмнеге суу кирип кетти? Буна үстүн жооп койсоң. Мынтип көпүрө толук кандуу бүткөрүлө элек туруп, анын сапаты талапка жооп берерлигине шектенүүлөр жаралууда. Ошондуктан өзгөчө кырдаалдар министрлиги дагы өтмөктүн абалын текшерип чыкмай болушту. Жакынкы күндөрү корутундусун жарыялашат. Нуржамал Баргыбаева, Ахниет Кенешев, 7-канал, Ош.